Ак калпакчан ат жалында ойногон азаматтар, амансыздарбы? Мына бизде аш тойлорубуз башталды. Чу дегенде эле биринчи улакка байгеси сегиз тай катар ташталды. Урматтуу улакчылар, жарыяга кулак салыңыздар, сиздерди чоң улакка чакырабыз. 22-сентябрь күнү Калмак кырчындын ары жагындагы Кызыл Суу айылында боло турчу аштын улагына чакырабыз. Абдукар абабызга балдары кыргыздын салтын улап, ашын берип, аркасынан ат оюндарын өткөрүүдө. Балдарынын аттары Бакай, Апсатар, Таалай жана Тагай. Кызыл Сууда боло турган улакка сайылган сорундар: 3000 сомдон беш жолу, 5000 сомдон 10 жолу, 10 000 сомдон эки жолу, 20 000 сомдон эки жолу, жандыктардан жана сегиз тай. Дагы кызыктыруучу сыйлыктар бар. Келип, кадырлуу коногубуз болуп, өнөрүңүздөрдү кыргыз элибизге тартуулап.